Жумуштар боюнча чоң жарманке өтүп жатат. Бул болсо мынакей Central Asian Business Expo. Ушул ярмаркага, жарнамага, жарманкеге биз дагы катышабыз. Ушул боюнча маалыматтардын баардыгын бөлүп бөлүп силерге беребиз. Кимде ким жумуштар боюнча маалымат алгысы келген болсо, биздин «Жакшы иштер бар» жумуштар орнотуу долбооруна катталып, жазылып, +7 991 87 88 30 номеруна катталып, жазылып, жумуштар боюнча маалымат алсаңыздар болот, урматтуу мекендештер. Мынакей Central Asian Business Expo. Дагы маалыматтарды бермекчибиз. Бул болсо Техно парктын ичинде өтүп жатат. «Жакшы иштер бар» жумуштар орнотуу долбоору ар дайым силер менен. Ошондой, урматтуу биздин мекендештер, дагы да болсо биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору боюнча маалыматтар берип жатабыз. Бүгүн сиздер билгендей, Бишкек шаарынын Технопарк чоң биздин имараттын ичинде ушул Экспо Азия жумуштар боюнча чоң ярмарка өтүп жатат. Ошол ярмаркага, жарманкеге биз дагы келип катышып атабыз. Ошол боюнча улам улам үзгүлт сиздерге маалымат берип турабыз. Мынакей, ушинтип кыргыз кийим менен тосуп алат экен, кол чагуулар менен толуп жатат. Саламатсыздар, кандайсыздар? Жумуштар боюнча баардык маалыматтарды алабыз. Ушундай оформление, кыздардын ушундай кыргызча кийингени, элдер болсо көп. Кимде ким ушундай жумуш издеп жүргөн болсо, урматтуу жаштар, мекендештер, келип катышып, биз менен болуңуздар, биздин улам улам маалыматтарды алып туруңуздар. Ярмарка, менин оюмча, жакшы, күчтүү түзүлгөн экен. Ну, вот так вот прям это поддерживать меня хорошо, это уже читерство. Эми, урматтуу мекендештер, «Жакшы иштер бар» жумуштарга орнотуу долбоору дагы да болсо бүгүнкү мынакей Central Asia Business Expo до катышып жатабыз. Бул жерде да ошол көбүнчө өзү мен байкаганда ошол логистика, ошол транспорт, жанагы ташуу, жүк ташуу, ушундай чоң чоң жумуштар боюнча иш алып барган компаниялардын жарманкеси болуп атыптыр. Бул жака ошо көбүнчө логистика боюнча суроолорду, ошондой эле сиздер диспетчерлик жумуштары боюнча дагы кайрылсаңыздар болот. Азыр биздин кыргыз мекендештердин өзүнүн Америкада түзгөн мына Сен Экспресс компаниясын уккан болушуңуздар керек. Булар боюнча да мына азыр маалыматтар беребиз. Бул жакта деген кимде ким ушу кызыккан болсо, диспетчерлик курсту окуп, үйрөнүп, 700 доллардан өйдө акча тапсаңыздар болот экен. Бул жака сиздер Кыргызстанда, Америкада булардын офиси бар, билесиздер. Өкүлү дагы азыр жаңы эле чоң залдан сүйлөдү. Ошо Сен Экспресс компаниясы биздин өзүбүздүн кыргыз мекендештердин түзгөн чоң компаниясы. Дальнобойщиктерди жумушка чакырат. Америкада жүргөн болсоңуздар, ошондой эле курстарга үйрөтөт. Курстар болсо ошол 25 000гө окутат экен, 2 ай окутушат экен. Бишкек шаарында өздөрүнүн офистери бар экен. Кимде ким ушул биздин Сем Экспресс компаниясынын кызыккан болсоңуздар, иштейм деген болсоңуздар, урматтуу жаштар, ошол 18 жаштан 35 жашка чейинки баардык биздин жаштар, кыздар кайрылсаңыздар болот. 25 000 сомго диспетчер курсун үйрөнүп окуп, 700 доллардан өйдө доллар менен акча тапсаңыздар болот. Сем Экспресс компаниясы сиздер менен. Биздин +7 991 номерин чалсаңыздар, баардык суроого биз дагы маалыматтарды беребиз. Байланышыңыздар, урматтуу мекендештер, сиздер үчүн «Жакшы долбоору» ар дайым сиздер менен.